Көмүнүктөн Антон Тойтоновдан Көмүнүктөн Аркан Максим Аптаттан. Антон Тойтонов бүгүн Харитинин которун турур. Аркан Максим эми бий которулак. Аны бий котоп турага баштыгынан турулдур. Катай көрүмө. Жере Аркан Максим ачыш баллар доо. Антон Тойтонов жеше баллар доо. Жере бегостер уокта бизден келер. Токтогону билбейт. Капсай. Колгунан баран тобар билеги куддук. Капсага түйүлгө жигер ток барты болгон сөп. Жере бастыгы мүнүтө гарантиянын догос кайра бегоско көгө укту стадион суйгалы серти бирик тактар. Жере көрөбү күтүк. Көк мүнүктөн стар Аркан Максимов ариде көгө укту стадиондор бастыгы кыйып алынылды. Антон Тойтоновдан. Янын 1-0 каксанын Антон Тойтонов кенер. Бастыгар кирген Антон Тойтонов эми бастыгы кыйып алынылган баран салгы бете бал берин деген кебир тыгыр таксан калан бир бийге аксанынан котуран таксыбытан анан же быырыга ок катламадын кутугуна тустуну көктөктүк оннолок кандыктаны кутугунаа жере жере эле тугары болор тугары болор Аркан Максимов жекемешкенер Антон олордон токторун раз кеңегисте Антон Тойтонов нам раз кеңегисте нам бодро Антон Тойтонов